Ассаламу алейкум туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 10 октябрь 2024 жыл мен сиздерге Ош шаарынан 6 километр алыстыкта жайгашкан 223 кварталдан сатыла турган 2 кабаттуу сонун проекте салынган сатылуучу үй тууралуу маалымат бермекчимин. Бул 223 квартал туугандар. Мурунку аталышы Ленин бак деп коет. Бул жерге келиш үчүн сиздер Фыркаттын круговойунан Мадыны көздөй бул жака 6 километр түз жүргөнүңүздөрдө мына жакта заправка бар. Заправкадан өтүп эле оңго кирсеңиздер, бул ошол Ленин бак айылы. Азыркы аталышы 223 квартал толугу менен шаарга карайт туугандар. 250 метр түз жүрүп барсаңыздар 4 көчө. 4 көчөдөн сиздер солго бурулуп эле дагы 700 метр эч жака бурулбай жүрүп чыгып барсаңыздар сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Ашып кетсе 1 километр туугандар, жакын эле. Мынакей туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү жанагы сатыла турган үйдүн алдына да келдим. Ушул жерден өтө сонун болуп көрүнөт экен, караңыздар туугандар. Панорамный шаардын буш-буштары ушул жерден да көрүнүп турат. Абасы таза, тынч, сонун айылдардын бири. 223 квартал, эң негизгиси шаарга карайт, келечеги бар жер туугандар. Үйлөр көп, кийин келип өзүңүздөр дагы таанышып, дагы да бир толук маалымат алып кетесиздер. Сонун жер экен, салкын туугандар, тынч. Анан Ош шаарына деле бир 15 мүнөттө кеңири жетип каласыздар. Так, сатылуучу үйүбүз ушул. Көчө тараптан мына ушундай болуп көрүнөт. Өтө жакшы качествода сонун проектте салынган үйлөрдүн бири деп ээси мага информация берди. Азыркы учурда бир аз акча керек болуп экен, ошол себептен гана сатка коюп атам деди. Документтери так, закон түрүндө өзү өткөрүп берет экен. Ушундай проектин да көрүп атасыздарбы, сонун экен. Атайын Россиядан алып келинген проект менен ушул үйдү салдым деп ээси информация берди туугандар. Ушундай. Так, сатылуучу үйдүн жери канча дей турган болсоңуздар, 6 соток. Мына ушул көчө туугандар. Ушул көчө менен эле жанагы Ошолай трассасына чыгып барасыздар, жакын эле, көп деле алыс эмес. Көчө тарабы примерно мына жерден башталат дагы, мен турган жерге чейин 20 метр көчө бою. Анан ушул көчөдөн баштап кошунасынын пескавод заборуна чейин 30, жок 31 деди. 20га 31 болуп калат. Анан жери тегиз. Мына байкап атасыздарбы? Караңыздар, жери тегиз. Мына жерде бир аз уклон себептен эле мына көчө жактан келип, машинаңыздар менен мына үйдүн алдына мындай кирип кетесиздер. Ошол себептен машина кире турган кылып, сонун кылып, мындай тегиздеп сонун кылып коюптур туугандар. Ушундай. Анан спринтердин жанында ушул сатылуучу үйдүн жери дагы бар. Мындай эсептегендечи, ошол жер гараж болот экен. Кошунасы экөө сүйлөшүп, ошондо гараж кылып коюптур. Машинаңыздарды ошол спринтердин жанына токтоп, мына жерден пешком эле үйдүн алдына кирип келе берсеңиздер болот экен туугандар. Ушундай. Жер 6 соток. Так, анан мына көчөнүн боюнан таза суунун турбасы өткөрүлгөн деди. Агын суу бар экен, анан таза суу дагы бар экен. Свет дагы бар. Үй 6 бөлмөдөн турат. Узун турасы 10го 11, ылдый тарабы 3 бөлмө плюс холл, анан өтө тарабы деле 3 бөлмө плюс холл туугандар. Жалпысынан 6 бөлмөдөн турган үй. Чорный потолок болгон, крышасы жабылган, анан ал жакта балкон деле бар экен. Мына жердеги бронированный эшикти ачып үйдүн ичине кирип келе бересиздер. Киргениңиздерде бул биринчи кабат, холл. Холл деле негизинен кеңири, ылдый тарабы толтурулган. Анан байкап атасыздарбы, үйүбүз эми бышкан кирпичтен тургузулган, сейсмопоиз колонналары бүт бардыгы орнотулган, айнек терезелери деле коюлган, электромонтаждары деле бүткөрүлгөн, черный потолок деле болгон туугандар. Так, бул биринчи бөлмөсү болду. Анан ал жака мындай жүрүп келсеңиздер, бул экинчи бөлмөсү болот. Жакшы. Сонун. Көп эле жумуштары бүтүп калган мындай айтканда. Анан бул үчүнчү бөлмөсү. Караңыздар. Бардыгы жакшы. Анан биринчи кабат менен экинчи кабаттын ортосуна жөн эле жыгач менен эле болгон дейт. Эч кандай монолит плита ташталбаптыр. Бирок туугандар, азыр мен көргөзүп берип коеюн. Мындай бир темирлерди коюптур, караңыздар. Темир, жыгач, мындай двойной кылганбыз, бышык эле бекем эле деп айтты мага. Негизинен жакшы экен. Ушундай. Азыр биринчи кабатын көргөзүп бердим. 3 бөлмө плюс мына ушундай чоң холл бар. Анан мына жер лестница, ошол жака кийин лестница жасатып, экинчи кабатка чыгып түшүп турасыздар. Холлу болуп калат. Экинчи кабаты деле 3 бөлмө. Анан мына ушундай чоң холлу бар. Айнек терезелерин караңыздар, бир башкача проект экен. Айнек терезелерден жабык болсо деле, мисалы көчө тараптын бүт бардык буш-буштары көрүнүп турат.
Черный потолок болгон, крыша жабылган, баардыгы даяр жакшы. Мен азыр басып көрүп атам, бекем эле экен туугандар. Плита жок, бирок жакшы эле бекем эле болуп турат. Так, мына бул ошондо экинчи кабаттын биринчи бөлмөсү. Анан мына мен жанагы айткан балкон. Чыксаңыздар ушул жерден туугандар. Кыргыз чектен ушул 223 кварталдын бурч-бурчтары ушул жерден көрүнүп турат экен. Караңыздар. Өтө сонун. Мага жакты туугандар. Тынч экен. Анан көп деле мындай ысык дагы эмес. Кээ айылдарга барганда билесиздер, ысык болот жаман. Тердеп кетесиң. Ал жерде болсо мындай салкын, сонун экен. Панорамный жерде жайгашкан ошол үчүн. Так, мына туугандар жалпысынан 6 бөлмөдөн турган 2 кабаттуу үй. Анан 2 чоң коридору, холлу бар. Үйдүн узунтурасы 10x11. Бышкан кирпич менен тургузулган, сейсмопоиск колонналары бүт бардыгы орнотулган. Жакындап деле көргөзүп коеюн. Анан үйдүн артында место калтырылган, анан аркы бурчунда деле место калтырылган туугандар. Ош шаарына деле жакын бир 15 минутта кеңири удай буюрса жетип каласыздар. Эң негизгиси таза суу, агын суу, свет бардыгы бар экен. $75,000 бааланды. Анан кеми бар, жакшы кеми бар деп информация берди. Шаарда кимиңиздердин квартираңыздар болсо, же жеңил автоунааңыздар болсо, эсимен сүйлөшүп, келишип алмаш кылсаңыздар дагы болот экен. Эсин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнүз чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Үйгө деле келип көрүп, толук маалымат алыңыздар. Барыңыздарга ийгилик ушундай сонун үйдү колдон чыгарганыңыздар. Мага жаккан жери мына караңыздар, панорамный жер экен. Ушул жерден ушул айылдын Кыргыз чектен Фуркаттын бурч-бурчтары көрүнүп турат. Караңыздар, жашыл болуп үй толуп кеткен.